So much for. Құрматты кесіптестер, залдан тұрып өле сессия жүріп жатсадағы ұланған шақырып өле келіп берген дей бересіңер. Телефон шала бересіңер, сессия болып жатқанда да телефон шала бересіңер. Біраз мұндайлы жағдай айтқызу үшін сіздерге айттық, сағат 3:30-да барыңыздар жиналсаңыздар, барыңыздарға бір бейім жоқ деп қойылсе, әр күніңіздер шаласыздар бірге сұрамын. Сондықтан мұндан ары қарай үшін жағдай іштесек, қандай бір мәселе болып тұрған болса, біздің патшылыққа шықсаңыздар, бір уақытын белгілесек, барлығы осы жоқ отырып, жоқ беріп қойсақ, сіздерге де жақсы болады, маған да жақсы болады. Оқ отам, қандай сұрау бар ма? Ағай, екі қолай саламатсыз ба? Азат Найбек Бейбосылов, мен екі сұрауым бар ма? Мен осы кезекті зерігі мен ұзатылай. Бірінші қалбетте, бүгін көл күнді негізгі темасын айналып отқан. Прокуратураның мағлұматын айтқан, айтылған төрт қылмыс бойынша. Төртеу бүгін. Саяси бүгін бүгін қатары сипаттасып қалуы. Мен дағы сілер сияқты, мүмкін сілерде мағылмат бөріп болса керек. Сілер сияқты, мен де залды отырғанда бүгін ұқтым, мұндай дейтті, 36-ші берінде деп айтты тағы. Адамдың атайлап қылмыш жасағанға қаражаптарды деп құралдарды іздеуесі дейді, түйіл айқташысы, атаң өрі. Ушыл өлкөде 30 жыл деп айтқандан бері үшін, менден артық конституцияны бұзбағыла, конституцияны алқағында жашағыла деп пикірді менчелік кіші болғысы. Конституциялық соттағы менчелік үшін конституцияға шақырып болса керек. Енді мындай, бұл беренелерді мындай ілі қойады. Анан 278 деп айтты дейік, массалық башаламандықтар дейік. Аттан, енді аман ілі болсын, мындай айтқанда, барына жаратқан бар, жаратқандың алдында ешкім жауапкершіліктен құтыла алмай. Мен сұрадым жаңа, емне деген доғмат қойып отады, ауаны көп жұтып қойып отамды, же су көп ішіп отамды, же Бішкектің көшелерінде көбірек жүе басып қойып отамды, емне деген доғмат бар. Деген доғматты мынаушыларды келтірішіпті, билікті күшіменен басып алу деп, мен қанша жол айтам ойлана, ешігімді ашып қойса дағы сүйресің да керек. Өздері айтып па, Модымаровқа қанша сұмыш қылдық, тақыр болбай атады. Анан қанша билікті күшіменен басып алу. Шақырса бармаған жерге мен күш қолданып барамын. Биліктен аша чабы деп 338, менде қайсы билік бар екен, сіздер айтпасаңыз, мен соны қолданамын. Жаңа саяси деп айтқанға болады дегеніңізге, бұл 100%-дан 100 есе көбірек саясат. Бұл жерде тек қана саясат. Саясат тағы бір жыл саясат. Екінші сұрағым дәл осы болай. Бұған шейін ушул бір жылдай болып қалды. Анда дағы басқа прокуратура ушундай әрекет көріп, анда жоқ депутаттар рұқсат берген емес. Андан бері уақыт өтті, көп нәрсе алмашты. Бұл жолғысында қандай сценарий менен кетіші мүмкін? Білмеймін, олардың ойында не бар екенін білмейсің. Қандай даярлықтарды көрісті, қаншалық сыр сақтай алышты, қаншалық іштерімен сөйлесе алышты, мақұлдаша алышты, бірақ сіз тура айттыңыз, уақыт өтті, уақыт өтерменен біздің жоғарғы кеңестің депутаттарының дағы саяси дағы мындай бір кесіптік дағы былтыққа салыстырмалы биыл башка, биыл бир топ жогору. Ошондуктан кандай чечим кабылдалат аны айтыш керек. Вот вы сказали, что возможно, кактус медиа поступали ли какие-то, возможно, предложения неформальные о том, чтобы вы... От кого? Со стороны властей, чтобы много не говорили, не практиковали. Может быть, что-то такое... Вы знаете, они очень завуалированы же. У нас есть некоторые представители, которые говорят практически на каждом заседании комитета, вы же это слышите. Это от кого? Чей голос? Дальше. Какие ваши дальнейшие действия?
Что вы будете делать? Как будете защищаться? Или просто оставить их на самотек? Как и в прошлый раз. Пусть делают, что хотят. Пусть делают. Пока что, на что у них сил хватает, пускай действует. Пускай всему, всему придет конец. Есть предположение, что вас могут задержать? На все это. Человек, когда рождается, он должен быть на все. Когда человек идет в политику, он должен быть готов на все. Когда человек делает бизнес, и он должен. Человек делает, если журналистикой занимается, и он должен быть готов. Все должны быть готовы. Айда Джумаша, Дачтеки, Адахатрит Самбаевич, скажите, пожалуйста, вы говорите, что это связано как бы с политикой, да, уголовное дело и так далее. Но связано ли это, получается, с тем, с вашим мнением и с вашим голосом по Кибирабаду? И если есть предпосылки к этому, да, то есть говорили ли о том, что Исхак Абсаматович тоже должен проходить по этому делу? То есть ему не предъявляли никаких? Ну, Исхак Абсаматович, я не знаю, предъявляли или нет. Если да, тогда сегодня должен меня озвучить. Безусловно, и не только Кемпирово. Здесь и казино, здесь и легализация капиталов, здесь и некоторые межгосударственные соглашения, здесь и другие вопросы есть. Так что моя личная позиция категорически не совпадает с нынешней властью, что само по себе достаточно страшно. И каждый день говорит о тех недостатках, о тех нарушениях Конституции. Для них это как бельмо в глаза. Последний пример вам по 44-й статье Конституции, что на опережение сработали, но опять-таки очень безграмотно подготовили ответ и разъяснение Конституционного суда. Говорит, тогда, когда у государства появится возможность, он имел в виду вот это, вот так они же толковали 44-ю статью Конституции, но при этом есть закон о введении в действие Конституции. Там четко написано, что данная статья, именно 44-я статья, часть 3, вступает в силу с 1 января 2023 года. Это четкое указание. А вас еще не вызывали никуда? Куда? Если вы помните, буквально 2-3 дня назад Конституционный суд какое-то объяснение давал, что возбуждение уголовного дела не потребует согласия парламента. Помните, буквально 2-3 дня назад. Это лично для Мадумарова было подготовлено. Вот этот Конституционный суд на сегодняшний день, к сожалению, к большому сожалению, она тоже превращается в инструмент воздействие в инструмент давления в руках власти. Мы можем говорить о том, что Конституционный суд, как самостоятельный орган, судебная система вообще в целом, к сожалению, оказывается под жестким контролем сегодняшней власти. То есть раньше, как Садыр Джапаров говорил, если раньше было три ветви власти, теперь их нету, теперь я один. Если вы помните, он 2 года назад так заявил, так? И вы тоже помните. Вам тоже боязно писать, наверное. Я просто напоминаю. Но пока еще не вызывали, да, на вопрос? Я сегодня узнал. Говорю, что сегодня. Я же еще из зала не выходил. Говорит, у нас Медина. Айрылмай да, сечкинде бириле маселе бар алган, башка эч ким бар эле. Жок. Анан кандай бириле Мадумаров, бириле Мадумаров экинчи жолу келди. Бул жолу эме кандай? Мен азыр жооп бердим, бир жарактан беле. Буга чейин Жанар Байжанатов бар. Буга чейин сизди бултуру өзүндө айтканда өлкөдөгү колдоого алган эмес, тескерисинче жоопкерчиликке тартпагыла деп өз пикирлерин айтышканда бул ирет кандай болот? Мен ушуга үчүнчү жол жооп берет. Азыр айтпадым ошону, азыр да. Буга чейин ошол кеңештештерим айтып аткан иште ошол чек ара маселеси боюнча айтылды да, анан
Азыр массал башка мамандыктар деген бирине кошулуп атат. Биз билгени бул боюнча кимдир алып ишин менен бир катар адамдар азыр камакта отурат. Ушул жерде сизге да кимдир алып боюнча тешеси болушу мүмкүн. Мүмкүн эмес, бул 100%. 100% кемпроват, кемпроват маселеси мен күн сайын көтөрөм. Эске да салып кетип баратам. Кемпроват маселеси бул мал бийликтин түбөлүктүү маңдайына жазылып калган кылмыш болот. Анан булар ойлогон ушундай кылмышын козгоп койсо, анан антисеп минсеп көпчүлүгүнө окшоп, мун чыкпай отуруп калат деген. Жок. Андай эмес, адамдын башында бир жашоо. Мен айтам, колуңардан келгенин жасап алууга да керек болсо күндү батыштан чыгарып алууга. Бирок менин пикирим кылдай бешеби. Кылдай бешеби. Кемпиратты кемпироват туура эмес чечилген. Кемпироват боюнча камакта отургандардын бүтүндөй баары мыйзамсыз отурат. Кемпироват бул эч качан булардын тарыхынан өчпөйт. Бул көтөрүлө берет. Эртеби кечпи мунун акыйкаттыгы чындыгы чыгат. Мына бүгүн тилекке каршы эгерде биз мыйзам менен кагаздар менен иштей турган өлкө болгонубузда бүгүн эле булар доомат коюп келаткан Исаак Разаковдун мезгилинде, Султан Ибраимовичтин мезгилинде, Турдак Мусубалиевичтин мезгилиндеги окуяларды айтып атпайбы, ошондой эле чечилип калган. Кызылдай жалган. Кызылдай жалган. Эмне үчүн соңку сөз беребиз деп алдап келип ушул маселеге каралып атканда соңку сөздү бербей Мадумаровго. Себеп ошол документтерден чуркайт. Ушундай. Демек 278 берене менен ошол кемпироват иши боюнча сизге дагы айып алышы мүмкүн деп. Бул мындай айыпты иним сизге да таап койсо болот. Сизге да таап койсо болот. Себеп мына ушундай маалымат таратып атып, ушул маалыматтын так эмес экендиги жөнүндө жарыя салды деп туруп, сизге да таап койсо жарашат. Бул ошол кемпироват жөнүндө сөз козголгон кандай киши, канча киши болсо ошонун баарын таап койсо жарашат. Бул ушундай берене, керемет берене. Бизде конституцияда адам кыргыз жараны өзүнүн пикирин ачык айтып жайылта алат. Жана өзүнүн тутунган принциптерин жана түшүнүктөрүн күч колдонуу менен эч ким өзгөртө албайт. Мындан да катуураак жазылган. Свобода слова — это абсолютная свобода. Это абсолютное право. Булар үчүн ушундай эле, булар үчүн эми аларды түшүнбөсө, аларды окубаса, аларга кайрылбаса, болбосо кечээ кандай дейсиңер, ушул Бишкек шаарында 13% катышты шайлоочулар. Ошол жерде алар шайлоо. Жок, бүгүн футбол ойнойбуз деп. Болгондо да ошол шайлоочуларды эскертпейт. Ушундай өлкө болуп калатабыз. Кечээ мынабул эмиңиздер катыштыңыздар, көрдүңүздөр билбей. Актанарым Кубаттын эсимде деген фильм көрдүңүздөр, эмиңиздер көрсөңүздөр ошол жерде көрүп жатасыздар. Бир айылды бир эле көпөс бийлеп атат. Милициясы дагы ошол жерден тамак ичип, милициялар көзүн жалдырат, жоголчу десе чуркап чыгып кетип жоголду. Башкасы деле мына ошол айылдын баарын чыкпай бир ошол жигиттин көзүн карап, ошол жигиттин каалоосу менен жашап атат. Ошол фильмден деле сабак алса болчу да. Жок, да. Адыл деген эмек апелдебай. Сурообундай да силердин талаптарыңарга жазылышат да биз чыгабыз. Ушундай обращенияларды жазып комментарийлерди ушинтип жазып калтырышат. Ошо сиздин көз карашыңыз. Мен бир да биринен көрө элекмин, буга элекмин буюрдаса мисал болот. Өтө маанилүү маселелер карап атат. Азыр эле мына масалык маалымат каражаттар жөнүндө баягы жалган маалымат тарату деген мыйзам тегерегинде эмне болот? Сондуктан менин колум тийип мындай чыгып айылып Кымбат Амир кызы, негизи эле бүгүнкү жагдайды сиз кандай баалайт элеңиз? Жеке ушул Мадумаров аркылуу жалпы эле парламенттин оозун жабуу, парламентти тебелөө аракети болуп аткан жокпу? Анан кесиптештериңиздерге мындай кайрылат белеңиз башка депутаттарга. Себеби сиздеги окуя бардык депутаттардын башына келип калышы мүмкүн. Сократты ушундай кылып соттогондо баласын алып алып отурса
аялы сурайт да. Сен мунчукпайсы, эмнеге жок дегенде акыркы сөздөрүн айтпайсың десе, сакат айтканда өмүр бою айтканга караганда көбүрөөк сөз азыр айтмак керек депчи. Түшүнүңүздөр. Ушул кезге чейин кайтылган сөздөрүмдү кайра кайталоонун кажети бар. Вы всю дорогу до финиша критикуете власть, не скрываете этого. Но почему сейчас, по вашему мнению, такое? Почему вас обвиняют в этом? Почему именно сейчас? Ну надо же что-то находить. Если в стране все замолчали, и один человек не хочет молчать, то с ним же тоже надо. Это связано вот с последним заседанием, где вы обсуждали новый закон? И СМИ в том числе. Я же перечислил на крымском языке, перечислил и казино, и легализация капиталов. Там в легализации капиталов что было написано? Даже мы, граждане, не имеем права спрашивать, если у него есть зарубежных банков счета. Мы не имеем права спрашивать, откуда. Так ведь? Вы же ознакомились, наверное, с этим законом? Во всяком случае, проекта. И почему Битум Кыргызстан категорически против выступал? Потому что этот закон полностью легализует казнокрадов, воров за последние несколько лет. Вот это узаконили они. На что сегодня, даже вчера, мыслящие по-другому люди уже начали по-другому смотреть конкретно на Мадумарова. Почему? Потому что им тоже было выгодно этот закон. Потому что и у них тоже будут спрашивать, откуда теперь. Дальше. Но в целом вы готовы к тому, что вас могут вызвать на допрос и там... Я только что на крымском языке говорил, если ты пошел в политику, то должен быть готов на все. Мы готовы. Бугачейин, дагы сизге айтталып, жогорку кеңеш депутат комиссия түзүлүп, аны четке каккан болчу, макулдук берген эмес байтылган. Бул эле кесиптешиңиздерди кандай чечим чыгарат деп, кандай божоу болду, бул атат сизде жана кандай чечим чыгарат? 15 мүнөттүн ичинде 4 жолу берген ошол суроо. Жамдан башталып болду. Анан калгандарына шашын болуп калбайбы? Кайра-кайра кайталайбы? Кайталайбыз. Эгер калсаңыз жолдор бере койсоңуз болот. Ар бир чечим ар бир кишинин өзүнө берилди. Анан мен жана айттым, өткөн жылкы жогорку кеңеш менен азыркы жогорку кеңештин айырмасы бар. Укуктук тарабынан дагы, тажрыйбалык тарабынан дагы, башка тараптан дагы азыркы жогорку кеңештин көз караштары дагы, түшүнүктөрү дагы бир кыйла жогору. Сондуктан кандай чечим кабыл болот ал жогорку кеңештин өзүнүн колунда. Дагы эгерде жогорку кеңештин чечими сиз ойлогондой болбой калса, негизи эле тергөө адилеттүү жүрөт деп ишенесиз. Кыргызстанда тергөө адилеттүү жүрөт же сот адилеттүү болот деген кишиден өткөн чындыгы. Андан өткөн ким бар? Андан өткөн бир жанагы жумшаарак сөз табайын деп атам. Андан өткөн аңкоо киши болобу ушундай? Кыргызстанда сот бар, Кыргызстанда таза жүрөт, Кыргызстанда таза чечим кабыл алынат дегенге мына ушул жерде отурган силер өзүңөр кол көтөргүнчү канча киши ишенесиңер? Жок да мына, бир да киши жок. Мен деле силердин бириңермин да. Баарыбыз бир коомдо жашап атабыз да. Анан мен эле башкача ойлонбойм да. Мен да силер менен 100% макулмун. Бизде адилеттүүлүк деген түшүнүк жок бизде. Аны унутуп коюш керек. Мындай маселе болуш кыйын. Бул маселе эмнеден күчөдү билесиздерби? Мынал жүргүзүлүп аткан же болбосо мыйзам долбоорлору киргизилип атканда көп нерселерди катылып коюлат. Ошолорду мен сурайм. Мына азыркы эле тергөөнү баш прокуратурадан алып атат, байкуштар тынтпай отурушат. Бир жыл башта эле ушуну бизге аябай керек. Ушуну менен реформа жасайбыз, биздин бутубузду колубузду байлап алгыла деп кыйкыргандар бүгүн жок болбойт экен деп теңирден тескери болуп түшүнбөйсүң аларды таптакыр. Мен суроо бергендим, бир жыл эки ай болуптур ушул мыйзам иштеп атат. Ушуга былтыр эле кыйкырып аттыңар эле, быйыл эмне болду деп сурап атпайбы десем, баштарын жерге салат, баштарын жерге салат, жылмайышат. Кожоюн айтты дегенде айта албайт да.
Şunday bir alsız, şunday bir erksiz, şunday bir turuksuz memlekettik organlar ülkenin kayca kalpara kuday saklasın. Geçeki kıykırıp çaktabatkan nesnesini bugün korgay almayın. Ben aittim. Eğer bir aydan kiyin kata getirip koyup durunuz, bu nesne baş prokuratörde kalış gereken desek anda yüz menin gerek, bırak olar geliyor. Anan daha kıykırıp çıkışat, katalığın öz bağında sezgen yeri digemez dedi. Şunda yerimiz. Да. Какие ваши прогнозы относительно следующих шагов правоохранительных органов в отношении вас? Вы знаете, в аналогичном государстве что-то предсказывать, это неблагодарно. Я же говорю, у нас аналогичное состояние, ситуация аналогичная, абсолютно не соответствующая ни по стандартам сферы законодательства, ни по человеческим измерениям. Она не соответствует ни той, ни другой категории, к сожалению. Ülkede kovumluk, siyasi kırdal, özgürlükçe bir naçarlap geçişi mümkün emez mi? Sizin daha taraftaşlarınız var da. Yemi teleke karşı şunda olpalı da. Ötkende özü jinap durma jana, blogerlerde jinap. Men taraftaşlarım menin de atpaydı. Doşonun gine ayabay büşe oydu. Men aytpadım, ayabay jakşı jiyin ötken okşu. Ал эмес анча-мынча аларга кирбеген кишилердин да күчөп баратканын сезип атпайм комитеттин жыйындарында. Күчөп кетеби, күчөбөй кетеби, мен дагы бир жолу айтам, ал мындай бир менин колумдагы иш эмес. Көз ачылып жумулганча, кирпик ирмелгенче эмне болорун жараткандан башка эч ким билбейт. Анан билярман болуп бир нерсе айтып коюш дагы менин мүнөзүмдө эмес. Kanday olsa şunday olur. Yel kanday kalasa şunday olur. Ben aittim, şu kez bir şeyini aittik öyle. Her bir memleket, her bir el öz takdiri için güreşse bana o şey oluyor, baktılı olmanın hukuku var. Çındık için güreş küsü geliyor, güreşsin. Yok, maka çındıktan gazete yok diye bir kete versin. Öz hukuku için güreş küsü geliyor, güreşsin. Güreş küsü geldi, yok. Bana geçe 13% salyoçu kaçtı diye otağız. Demek 87% kişiye bari bir dediğin söz mü? Ha? Bari bir eken. Aşam dedi. Anan gelgenlerin daha gövün hazır görüp otağız. Kança akça alıp gelip atkanlar. Kança da yemin uşunday. Uşunday kovumda bir ev aldın ala bir nesil bulup da vayış. Benim için duramış bulup kalak da. Dağıt. Sol. Dalgan manalı bakarışlar birine. O ceyim Төрага башка прокуратуранын сунушун айта калганда сизди чайга чакырганын айттыңыз да. Сол боюнча жалпы айтып өтсөңүз анан сиз жолуксаңыз байкуштун абалы азыртай болбойт беле. Бул залда. Ооба. Залда. Ушул залда. Ушул залдын ичинде, ушул жерде. Ушул имаратта. Ооба. Анан айтып өтсөңүз. Анан бир эки ооз сөз бар экен дегенден барсам ушундай билдирүү келди деп мен айттым. Эми сармайдай катып отурасыңар. Ertelik aytpaysın. Ben azıq aytam dedim, şu kezeksiz giriş kerek dedi, aytıver dedim de. Çıktı, aytı. Aralığı kança vakit. Zaldın içinde uşu olur, uşu olacak. Bayit hoş çakırgan da varsanız hava hazırlayı bol boyut dedi. Aldım dedi. Sizge aldın ala süpürşü yedi getirme oyu dedi. Ben niye süpürşü? Sizge bayit süpürşü yedi çakırgan turu oyu dedi. Siz bana oğlan da yapıyorsunuz lan. Düşünmedim. Başka prokurorun sunuşunu ayda bağımında Çalpı Ceyinmeç sizde yoluşa çakırttı. Siz barbayı koyup tutarak... Bardım de atmayın, şu zaldın içinde de otan. Çayga çakırdı dedin de ne? Birisi dedin, Taysa'yı çakırdı desin. O şu zaldın içinde. Daha da? Komitet жыйынында көптөгөн жолу айтып бериңиз.
талаш тартыштар болуп калды, каймайтышуулар болуп калды. Депутаттардын сиздерге сунуштарыңызга, ой пикирлериңизге каршы чыгышы эмнеден болот? Буйрукта. Алат да. Менден жакшы билесиң нерселер. Ай, менден жакшы билесиң. Мындай да жигиттер кыздар. Мындай да жигиттер кыздар. Эгер де биз өзүбүздүн пикирибизди айта албай, бирөөнүн айттырып жашап баштаган болсок, демек бул коомдун бүткөн. Бул коомдун бүткөн. Абдан ушундай бир эмне болот. Бийлик тарабында, башка тарабында акырын эмне болуп коёт? Мен эмес. Дегенди жакшы үйрөнүп алдык. Бул жакшы эмес, өзү негизи коом жоопкерчиликти сезиш керек. Ал ушундай болушу керек. Мен мына соңку мезгилдерде аябай баса белгилеп үч мисалды келтирип отурам. Аны сиздер дагы билесиздер. Биринчиси Франциядагы пенсия жашын көтөрүү. 2 жашта көтөрөм деди. Эмне болду? Бүтүндөй эл көтөрүлүп 2 жашка каршы чыкты. Узартууга. Демек эл өзүнүн укугу үчүн күрөштү да, туурабы? Израилде сот системасын өзгөртүү киргизем деди Нетаньяху. Жок, бүтүндөй шаарлардын баары соттон колунда, сот көз карансыз болуш керек деди. Эки колун көтөрдү дагы, мен премьер болуп турганда бул өзгөртүү кирбейт деди. Демек эл күрөшү өзүнүн укугун өзү талашты. Үчүнчүсүн Польшаны айттым. Польшага Украинанын арзан буудайын киргизебиз деп бийлик чечим кабыл алды. Бүтүн комбайн тракторлары менен Варшаваны курчап туруп алып, биздин буудай өндүрүүчүлөр кайда барат, эмне үчүн биздин буудай арзандап кетет деп, бир күндүн ичинде Украинадан бир бүдүр буудай кирбейт деген чечимин кабыл алдырды. Биз жата беребиз го, эч кымырабай. Жата бергенин дагы эч нерсе эмес. Экинчи тарабын жактоочу болуп чыгат. Мына ушул маселе. Маселе ушунда турат. Эгерде биздин жарандар, биздин коом конституция боюнча, мыйзам боюнча жашайбыз десе, анда жалгыз мадумараттын күрөшө бергенине күчү жетпейт. Аны айтып атпайсыңарбы, биз күтүп туруп турабыз, сиз жеңип калсаңыз бизге да күн тийип калар деген. Дагы бир суроо. Ташиев менен Каймайтышыңыз президентке дагы көп сөздөр айтылды. Ошол жактан кандайдыр бир ошондон кийин комментарийлер келди бечи. Эмне болду? Көп андай сүйлөр көп эмне деп кандай болду? Кандай ишмаларды кысым көрсөтүү? Кандай отношения, какие у вас? Мага буйрук бере турган эч кандай алар менен мамилем жок. Мага буйрук бере турган эки киши бар, экөө тең каза болуп калды. Башка киши мага буйрук бере албайт. Андай бол, мындай бол, мындай жаша дегендей болду. Эч ким буйрук мен өзүм, бул менин өмүрүм. Менин көкүрөгүм эркин. Бирөөнүн жетегинде жүрө албайм, жүргүм да келбейт, андай жашоонун мага маңызы жок. Баасы. Жеке менин адамдык сапатым асыл. Мен алардын адамдык сапатына өзү менен өзү болсун, башы жөнүндө барганда жолу берет. Мен алардын кабыл алган чечимине сындым. Ошол эле Садыр Жапаровдун өзүнө жана үйлөсүнө көрсөтүп аткан кордук болуп атканда, ошондо дагы мен пикиримди айттым. Ошондогу бийликтерди. Түшүнүсүңбү? Садыр Жапаровду жек көрүп, ал менин күндөшүм эмес. Садыр Жапаровдун атасы каза болгондо, ошол мен барып топурак салып, ошол элден катышып келген кишимин. Менин бирөө милдети боло алган эмес. Ошол жакка барып көрүнүп калсаңыз, жакшы эмес болуп калат деп мени дагы эскерткен бийликтер болгон ошол. Мага баарыбир менин каалоом. Менин менен байланып калган бир торпок же бир кой эмесмин да кайда байлап кайда жетебиз ушул жака кетебиз. Анан буга чейинки президенттердин арасындагыңыз эс. Менин сыным туура болгон бекен. Мага суроо берип атасызбы? Эми барып атат да. Менин сыным туура болгон бекен. Турмуш далилдедиби? Мезгил көрсөттүбү? Бир айырмачылыгы бар, бир айырмачылыгы. Ушул Садырды Садыр түрмөдөн чыгышы керек деп айтып койгон үчүн канча кишилер айткан Адыхан Мырзабаев жөн эле жүрөбөйсүңбү? Ал көпкө кетти. Эми эмне кыласыз президенттерге каршы деген кишилер азыр ошол Садырды коргоп жүрөт.
Эмнеге президенттерди сындайсыз деп мени менен айтышты. Батыр болгон кишилер азыр садыр деп курчап жүрүшөт. Кимдер алар? Дагы суроо бар. Как вы считаете, депутаты дадут добро на то, чтобы вас привлекли к уголовной ответственности? Еще бы. Да, вы пришел, Джок, это просто обличие, как я дарбола, как там? Джок, башлам, да, ну, там, когда я дарбола. Джок, пулджак, там, да. Мен, уятте, депутаты, когда уж на этот план, хай статья дает, момчан статья дает, дедин сериал, хай статья дает, у статья дает, что дело вот пайз, я айтпайм, жогор кеңештин бүгүнкү абалы былтыркы менен салыштырганда башкача кандай болушун бир жараттан өзү билет. Мен кээде өзүмдү өзүм корктуп кетип бардым. Себеп кээ бир жерлерге барып калганда кыргызча сүйлөсөм да, орусча сүйлөсөм да түшүнбөй калып атат да. Анан эле кайра-кайра эле ушуларды берип атканда мен өзүм корктуп кетип бардым. Мүмкүн мен башкача сүйлөп коюп атат окшоймун дегендей болуп калып атам да. Мен да туура түшүнгүлө. Ошондуктан кезинде сындайм да. Аскар акай жигетти, Аскар акай ишке эч кандай бир башка артынан бир мокумум канып тепкилебейм. Бакиев кетти, аркасынан мокумум кандырбайм. Атамбаев кетти, Отунбаева кетти, кетти. Баары мени менен күрөшүп келишти. Кетти. Кетти, мен унчукпайм. Эртең бүрсү күнү мүмкүн ушундай мезгил келип калат. Мүмкүн ушундай мезгил келип калат. Ошол эле Жапаровторду, ошол эле Ташиевтерди мүмкүн мен айтып калышым мүмкүн. Мыйзамсыз. Мыйзамсыз кордоп атасыңар, мыйзамсыз соттоп атасыңар. Андай болбойт деп калышым мүмкүн. Мына парламенттик шайлоо болуп атканда Каракылжага барсам Жээнбековдор аябай-аябай күчтүү аракеттерди жасап менин сөзүмдү угузбай, ары музыканы коюп, ары концерт коюшуп, аялдарды аябай тойгозуп коюп, ырылдатып сүйлөтүп кеткенде мен айтпадым деп. Эртең күрсү күнү мүмкүн болушу мүмкүн, мен Жээнбековду коргоп калам. Ошондо мунул жердегилердин эч кимисине калбайсыңар деп. Ошондон туура 14 күндөн кийин ушул окуя болду. Ушул окуя болду, Жээнбековду коргогон эч ким жок. Кайсы жерде мыйзамсыз каралып аткан болсо мен коргоп атам. Себеп адамдын жүзү жарык болуш керек. Мен ушундай принцип менен жашайм. Өз абийириңдин алдында, жараткандын алдында таза болуп, калгандар эмне десе ошол эмес. Ушундай. Мен айттым го. Колдоруңан келеби, керек болсо күндү батыштан чыгарышып атасың. Ошо. Азыр сабайсыз, мен бир суроом алдым, сиз атабай. Сиз азыр президент Жапаров менен жеке мамиле сүйлөшүп айтып өттүңүз. Эмки да ушуга үндөш болгону. Сиз ушуга жооп берсеңиз туура болобу деп ойлоп атам. Саясатты түшүнгөн адамдардын айрымдары сиздин Жапаров менен мамилеңизди абдан тилешүүдө деп ойлошот, анан өзгөчө кемпир алат маселесинде өзүнүн жетерине жетти деп эсептеп, анан өзгөндөгү жыйында келатканда ушул президент менен сиздин ортосунда кандай бир араздашуу болуп кеткен деп дагы айтып жүрүшөт. Ушул боюнча өзүңүздөн сурасам, анан ошол мамилелер бүгүнкү окуяларга негиз себеп болуп атат деп ойлойсуз. Биздин араздашуубуз биринчи күндөн эле башталган. Биз Исхак Масалиев экөөбүз отурсак, экөө кирип келди да, момундай жол менен барабыз деди, мен айттым ал мыйзамсыз. Ал конституцияга каршы келет. Мындай жол менен барсаңар конституция бузулат. Анан ошол мезгилден баштап эле биздин пикирибиз түп дал келди. Биринчи башталганда иш айтып кеткен, ошол бойдон келип атат. Булар биринчи отурганда иш отурушкан. Жогорку кеңештин ыйгарым укуктарын бир жылга созгондуктары дагы мыйзамсыз. Мына мен жакында конституциялык сотто бердим. Мунун дагы бир себеби ушунда турат. Конституциялык сотко мен көрсөтмө бердим, аныктама бердим. Ушул жерде айтылып атат. Чакырып өзүнүн буйругу менен курултай өткөргөн мыйзамсыз. Буйруса конституциялык сот адилеттүү деп дагы бир. Конституциялык сотто мен 100% чындык бир тарапта экендигин аныктаганга укугум жетет. Тажрыйбамда жетет. Ал жерде так даана жазылган. Кыргыз Республикасында элдик курултай, элдик курултайдын иши, тартиби, чакырылышы конституциялык мыйзам менен аныкталат. Чекит. А бизде конституциялык мыйзам жок. Ушул кезге чейин. Мыйзамсыз. Экинчиден, Кыргыз Республикасынын аймагында
Jölök pulda aylıkta en tömünkü gerekleri üçü korucundan gen bol boyutu. Alar yazılar menemiz. Bunu dağı dalil deydilik eğer de bizde konsensusluk, konsensusluk bolsa. Dağı bir jıl aytıp, mızandın işle giriyor, jönündeki mızandı qarap körsöñizdir, uşul jerde tak dağına yazılıp turat. Uşul mızandın, uşul 44-cü berinesinin 3-cü bölügü ondan baştap küçüne girip. Büttü, anda başka söz yok. Бирок айтып бар, конституциялык сотко кайрылыңыз деп. Конституциялык сотта кол бала болуп кеткен. Аны менден жакшы өзүңөр көрүп атасыңар, сезип атасыңар. Мына ушундай нерсени тезирээк чыгарып бергиле деди, чыгарып берди. Ненавижу я вас, будьте прокляты. Казнам ушу сөз. А каза болду. Ошол каргыш айткан партиянын жетекчиси Gülün götürüp varıp, başında durup, azim edip, kolunu tavukuna tiyizip, başını yiyip, özünün içine geçirip sürerler. Baykadın Arvış'ın, bu dönüşünde yapalım. Ama o, memleketi dürüptü, ulu ulu. Memleketlik işlerinin ulu ulu. Bizdeki de yol, bir söz ayıp koysam, balılarına çeyin, duğanlarına çeyin, ızgıldık da, balına salvalı, bu gönülün, deyip açtık, karanlılık, Japaylık, bu son bu kezlerde bizde ana direkte karşı. Şu anda adam memlekettik oyucu gürtü kabiliyetine iyi oluşu gerek. Memlekettik dengeli oyucu gürtüşü gerek. Adam demeden demeden mizanlar da ayrı gizli var ya, adam şu anda geçer bir kişinin oradan çeşmektir var. Cogor kenar çok fazla kurultay benim, oturup kalabızda demeyi var. Ama o şoku baratkan cogor. Bir kişinin günü çıkmaya kalsaydı, Bir kişi yok olup kalsınır, cevap geniş, büt bağırı, bir atanın mallarını denir, kalak da gelir. Ümit de bu arada. Dağı, bitti mi? Можно у меня еще вопрос, чуть-чуть выходящий на расскажете. Хотелось бы узнать вашу позицию относительно вопроса реабилитации и возвращения в Киев. Второй вопрос относительно Акрамбаева. Поддерживаете ли вы с ним сейчас связь, если у вас какие-то отношения с ним? И третий, видите ли вы раскол в области? Раскол, давайте начнем с последнего вопроса. Раскол во власти, об этом Садыр Джапаров сам говорит. Если вы помните, а я задаю такой вопрос, конечно, вы помните, вы будете говорить, что вы помните. Я вообще в целом обществу говорю. Когда говорю, мы знаем, оплачивает большие деньги, чтобы шельмовать Акла Джапарова, убрать его и занять его место. Если знаешь, почему молчишь? Почему не называешь? Это раскол внутри, большой раскол. Не называется. А тогда зачем заявляешь? Второй человек, как вы говорите, именуете его, заявил, что у троих депутатов диплом недействительный. Где? Кто? Почему замолчал? Или соврали очередной раз? Или те пошли и сделали то, что надо делать? Кроме Бетюгаристана, Урзая Нарматова никто не поставил. А тогда зачем заявлять? И более того, было заявлено, что еще у двух министров диплом фальшивый. Кто они? Или до сих пор работают с фальшивыми документами? Фальшивым дипломом? Второй вопрос у вас. Что? Относительно, первый был про позицию в отношении реабилитации. Реабилитировать. Один человек не имеет права. Реабилитирует народ. И после народа реабилитируют историю. Когда был реабилитирован Исаак Разаков? Это дело было времени. От этого Разакова стало хуже? Нет, стало лучше. А реабилитация Акаева, Бакиева и других, я еще раз говорю, это не по воле одного человека должно быть.
в соответствии с Конституцией, в соответствии с законами, а не по прихоти одного человека. Я еще раз говорю, годами, десятилетиями есть личности среди кыргызов, которые не реабилитированы перед народом. Не реабилитированы. Сколько бы власть ни восхваляла, все равно не реабилитированы. Поэтому это очень сложный вопрос. Третий вопрос. Относительно отношения с Атамбаевым, как он стал президентом, у меня никакого отношения не было. После того, как его незаконно, неконституционным путем начали шельмовать и хотели его наказывать, лишая его неприкосновенности, экс-президентский мандат, статус, я тогда выступал, говорил, это незаконно, это несправедливо. Ибо эта норма будет работать, начиная с Жээнбекова. Они хотели вот задним числом принять те поправки, которые они приняли, и на этом наказать Атамбаева. Это было незаконно. Я и тогда говорил, и сейчас говорю. У меня никакой связи нет с ним. Угу. Так. Тогда можете высказать свою позицию относительно целостности и территориальности нашей страны? Вы знаете, процессы глобализации, мир меняется каждым часом. Все другие государства работают над этим, ищут какие-то пути. К сожалению, для кыргызских политиков самый главный вопрос, чей же ставленник станет акимом того или иного района? Вот самый глобальный вопрос для кыргызской власти. Или кого очередной раз надо поймать? Да? 3, 4, 5, я пошел искать. Если кто не спрятался, я не виноват. К сожалению, у нас в глобальном масштабе мыслящих, думающих людей государственных структур власти не остались. Не остались. Настолько отмельчались, настолько деградировались, настолько упали. Вы же сами свидетели, порой мне становится стыдно, элементарные вопросы задаешь членам правительства, а ответа не получишь. До вечера сидя не получишь. Вы же свидетели, вы же это видите, в отличие от народа нашего. Поэтому, уважаемые коллеги, я надеюсь на ваше понимание. И не только политики должны говорить об этом. В первую очередь вы должны заниматься просветительством. Если вы не будете заниматься просветительством, так называемые ботфермы, они занимают вашу нишу. Мы благополучно хороним такую великолепную профессию, как журналист. К сожалению, да. Вот смотрите, когда дается интервью или узнать позицию какого-то государства, обязательно делается ссылка на какую-то газету или на какого-то журнала. А у нас в Кыргызстане есть такой журнал или газета? Нет уже. Почему? Почему мы не можем делать ссылку? Вот в этом и трагедия. Потому что мы занимаемся исключительно мелкими, такими неприятными, достаточно, скажем, противными делами, маленькими делишками. К сожалению, так. Наш уровень падает, страшным образом падает. И я боюсь, что через короткое время мы можем стать неконкурентоспособным народом по отношению даже перед нашими соседями. Потому что мелкота, мелкота, еще раз. Валу бетю. Игорь Полсин, Амансур Полсин. Рахмат. Спасибо.